Gizdim bağrın, çok bağrın, çok. Садикке кетесиңер. Анан садикте нежеңерге барасыңар? Аяктан досторуңар барбы? Ооба. Достоштар барбы? Анда же Nike модельдер бар. Анда же жазылган дигерлик. Мына кайсы экен? Бул жакка. Бул жакка. Эй, сам менен жумса, ан кандай болот? Таза болот. Эмне ошон чиң не болуп турбуз кызым? Мен үй бүлөмө жакшы тазизм берип атат. Себептен эле мурун мисалы үчүн апам мага деле окуп берген да. Ал мындай окуп түшүндүңбү деп эле кетирип чыккан мисалы үчүн. Ал азыр могу китептерди апасы окуп берет же мен окуп беремби, ошону кайра талкуулайбыз да. Ошол китепте. Ошол китептердин кызыктуу болгонун мен ушундан байкадым. Ушул биз баягы чогулуп отурабыз да бош кезибизде. Ошондо Мелина бизге суроо берет да. Апам ушундай жолу окуп берди, ушундай каарман бар экен, анан ошону талкуулайбыз. Баягы бош убактыбызда отуруп алыпчы. Мелина садиктен келгенден талкуулайбыз. Жаман бала кандай экен, баягы каармандар бар. Ошолорду жакшы бала кандай экенин, таза болуп жүрүш кандай экен, ошону талкуулайбыз. Анан ушул мен ушул китепте эме байкап калдым, ушу мээримге аябай жакшы таасирин берип атат деп. Дүйнөнү таанып, могу сүйлөө речи да өсүп жакшы болот экен. Кууш майлайын ошто улак жок, тиги жакшы тартып атабы деп кесипти окуп тиги тартып атат. Апам бана келиңиз апа. Ошондо ар жаман бала болуп каласың. Кантик чай ич, бир тартсаң кое отур эми кетип жүрө болмо. Улам байкам оюнда мини улантырай. Таштеке түшүп алыптыр. Мына кетип атат. Кездим баарын. Кездим баарын жолобой деп. Жок, баарын жууду.